Адеп башаты диний уюму жаш өспүрүмдөр арасында «Бактылуу балалыгым» аттуу дил баян жазуу боюнча чыгармачылык конкурс жарыялайт. Конкурстун шарттары: конкурска 15 жашка чейинки жаш өспүрүмдөр катыша алат. Дил баянды кыргыз жана орус тилдеринде жазууга болот. Текст компьютерден терилип, Word форматында Times New Roman ариби менен 14 өлчөмүндө болуусу зарыл. Тексттин көлөмү 750 сөздөн ашпоосу зарыл. Дил баянда катышуучунун аты жөнү, жашаган жери, облусу, району, айылы жана байланыш телефону толук көрсөтүлүүсү шарт. Дил баяндар 0777 01 13 19 номуруна жиберилет. Дил баяндар 2021-жылдын 23-январына чейин кабыл алынат. Кызыктыруучу белектер каралган. Дил баяндарды баалоо үчүн коюлган талаптар: текстте теманын толук ачылышы, баалоодо дил баяндагы көркөм ой чабытка, идеялык мазмунга басым жасалат. Катышуунун жеке ой толгоосу менен башкаларга таалим тарбия бере турган, адеп ахлакка үндөй турган дил баяндарга артыкчылык берилет. Орфографиялык жана пунктуациялык сабаттуулукка көңүл бурулат. Сурап билүү номери 0777 01 13 19.